Эй, сулуулар, Кордодо кыргыз уулуңар көбөйүп барат негедир, кыздарга кылыч сунуулар. Көрүп туруп мындайды кой дебейт неге улуулар? Кайталай берсең ушинтип, каадалуу кыргыз элине кара чийим сызылар. Кадырлуу кыргыз жигиттер, кайгырып кылган ишиңе кайрылат мендей кызыңар. Ачылган гана жаңа ой бир эле, аңкыган жыпар гүл эле, ата эне бейиш андагың аруу кыз эле, үр эле. Азыр бир түшкөн бүр болдуң, аңкыбай күйгөн гүл болдуң, ажыдаардын колундан аймаланган жүн болду. Ажарын чачмак каяктан, ай чыкпаган түн болду. Каратып туруп кыздарды канкорлорго ургуздуң, басмырлап кыргыз кыздарын башкача сезим тургуздуң. Кара күчтүү аңгиге кандай мыйзам киргиздиң? Корголоп барып түрмөгө камалды деп киргиздиң. Колуңдан келген иш ушул, кыргыздын аруу кызына кара санатайлыгын билгиздиң. Кыраандарым, уккула, кордолгону кыздардын, кор болгону кыргыздын. Көкүрөктөн таарыныч, көңүлдөгү жыртыкты жамай албай койдуңар, карындаш, эже кызыңды карай албай койдуңар, алсызбай оң аялдың аяй албай койдуңар, оюңардын жаманын оңдой албай койдуңар, келечегин улуттун ойлой албай койдуңар, бабалардын айтканын болжой албай койдуңар, кыргыз кызын жалпылап деэгин коргой албай койдуңар, улутуңдун муң зарын угаң албай койдуңар, чатын аңдып кыздардын чыгаң албай койдуңар. Тулку бойдо намыс жок, туруму маңкырт болдуңар, чыркыратып кыздарды деги чыныгы маңкурт болдуңар. Бурулайдай ай кыздарды бычактап канчаң өлтүрдүң, куурчактай болгон кыздарды кучактап канчаң өлтүрдүң, зор күчүңө таянып зордуктап канчаң өлтүрдүң, колуңдан келген чоң жумуш, кордуктап канча өлтүрдүң, секелек кызды зөөкүрлөр ыйлатып канчаң өлтүрдүң, сай сөөктөрүн эненин сыздатып канчаң өлтүрдүң, жүрөгүнүн канына жуунтуп канчаң өлтүрдүң, муштумуңа таянып муунтуп канчаң өлтүрдүң? Эмнеге чыкпайт бир мыйзам эрдемсинген зөөкүрдү таш бараңга алууга? Эмнеге чыкпайт бир мыйзам кыз кордогон аңгини кетиргенге атууга? Эмнеге чыкпайт бир мыйзам энелерди кордогон эр кулду даргаң асууга? Эселек кыздын өлтүрүп эсирген камкор немелер ээн эркин басууда, маңкурттарды чогултуп мактангансып түрмөдө мамлекет багууда. Киришпейби бу чоңдорго туура мыйзам жазууга? Жаралгандан кыргыз эл жазылбаган мыйзамдар жандан артык турчу эле, каада салттын артынан кара өзгөйлөр тунчу эле, бабаларым нарк менен багытын оңго бурчу эле, аталарым аярлап алсызга колун сунчу эле, өзөгүн булгар зөөкүргөн өзүнчө жыйын курчу эле, кыраан элим кыздарын келечегим деп туйчу эле. Барскан билек жигиттер басагалы бар жерден качан кызын урчу эле? Баатыр мүнөз жигиттер, башкалардан коргоочу бийиктигиң каякта? Туураң ойду чакырар тунуктугуң каякта? Теңдешиңдей Ысык Көл тереңдигиң каякта? Эр жигиттин оозунан эр токумдуң атпатчу кенендигиң каякта? Жарыгың үчүн кыргыздын жарышыңар каякта? Ар намыс деп таштаган арышыңар каякта? Карадан акты бөлүүчү калысыңар каякта? Камчыбек атаң сыяктуу кыздардын бир тал чачы үчүн кара жанды каршы урган багытыңар каякта? Билимсиздик айынан арсыздарыңар арбыды барышыңар каякта? Нарктуу элдин урпагы, намысыңар каякта? Кордоого гана албай кыздарды. Колдогоң алсак болбойбу, оюн угуп алардын ордогоң алсак болбойбу, ойлонуп баардык катаны оңдогоң алсак болбойбу? Кыздарыбыз бүгүнкү келечектин энеси, кыздарыбызды оңдойлу. Билимдүү кыздар жетилип, бир улутту оңдойбу. Абалтадан элимден, айкөлдүктөн тайба деп апалар берген тарбия, ар намысың сакта деп аталар берген тарбия, ата тегиң билгин деп асылдар берген тарбия, ата журтуң сүйгүн деп акындар берген тарбия, билегиңден оболу, билимиң күчтүү болсун деп баатырлар берген тарбия. Каякта калды бир кезки Каныкей берген тарбия? Кууш жолдо калып калдыбы Курманжан берген тарбия? Азыркы коомдо неге жок Айчүрөк берген тарбия? Менимче, азыр балдарга мээриңдер жетпей калды да, эрегишкен эркекке энелер көөнү жарды да. Эсибизге келбесек, энелер, эмнелер турат алдыда? Өзгөртөм десек баланын өзгөнү коюп, биринчи өзүңөр таалим алгыла.